Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен Кызыл Кыя ТВ каналы. Бүгүнкү күндө сиздерге дагы бир сонун сатыла турган, сотиги чоң болгон, абдан кирип жашай турган үйдү азырда обзор кылып чыгарып беребиз. Көрүп турасыздар, биз каердебиз? Биз Кызыл Кыя, БАМ, 15-микрорайонда. Бул каерде дегендерге, полигондон чыгып, мына жолдун боюнан, остановкадан сол жакка бурулуп, тушка келгениңиздерде аэропорт деп коюшат. Мына ушул үчкөчө Т-образка оң жака жүргөнүңүздөрдө биринчи, экинчи, үчүнчү дарбаза, мына ушул көк дарбаза. Мына бул жагы шубалган же кышка чейин, а бул жагы мына ушул коричневый дарбазадан берагы башталат. Мына сетка, загородкалар полный. Бул жакта эки кожолук, эки участка, эки документальный, полный чоң болгон үй. Кызыккандар же болбосо алып туруп, дөңгүнү алып туруп, экиге бөлүп, эки кожолук кылып жашасаңыздар дагы болот. Условиялары бар жогу жайында. Гиляс дарактары бар. Мына 6 сотигинде 1500-2000 долларлык гиляс сатылат, насип кылса. БАМ, 15-микрорайон, номер 52-үй. Кызыккандарга мына сатыкка чыкты. Бисмилля деп биз менен чогуу болуңуздар. Көрүп турасыздар, биз баштадык. Машаллах, мынандай киргениңизде сонун навеси бар. Бул жака бир эки машина беймалал батат. Бул жакта мына оң жагыбызда 6 сотик, почти отдельный участка, гиляс багы бар, гранттары бар жогу жайында. Тушка барсаңыздар, нары жакта күн батышка караган сонун эки үч үйү бар, отдельно банялары бар, кухнялары бар отдельно. Мына ушул тушубузда үйдүн катарында, а ортолукта мына бир участканын өзүндө сонун стандарт үйү, шарт шарайыттары бар жогу бар. А мына жакта хурма дарактары бар. Анан видеодо немени көрсөңүздөр, үйдүн ичинде полный нерселери калат, баардык нерсе калат экен. Ушундай договор болот: ключту сиздерге тапшырып, чыгып кетишет. Картошкасы барбы, 70 кап көмүргө чейин бар экен, баардыгы калат дейт. Кызыкканда, акчасы канча дегендерге, акчасы 10 800 000 дейлип атат. Видеону көрөсүздөр акырына чейин. Кызыл Кыя, БАМ, 15-микрорайон, номер 52-үй сатыкка чыкты. Кызыккандар, сотиги зор. Бирок биз баштадык. Мына ушул үйдүн алды менен киресиздер. Бул жакта беймалал ходу бар, бул жактан кирсеңиздер дагы боло берет. Кеттик. Мына үйгө келгениңиздерде бул жакта 3-4 кубалык емкость таза суудуку, тушубузда летний кухнялары бар, азыр олорду хам көргөзүп беребиз. А бул жактан үйүбүздүн ходу бар, кондиционерлерге чейин бар. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына холдон киребиз, көрүп турасыздар. Буюрса, мындай киргениңиздерде бул жакта чай ичип отура турган кондиционерлерге чейин бар. Холл, мейманкана десеңиздер болот, чай ичип, семейный отура турган место, ТВ зоналары менен. Мына көрүңүздөр. Анан бул жактан чыгабыз. Азырда манада көрүп атасыздар. Анан бул жактан оң жака кирсеңиздер, бул жакта отдельно кухня бар. Кухняны көрүп атасыздар. Кухнябыз полный теплый пол, печкалар отдельно, как положено, как штык есть. Мына көрүңүздөр, бар жогу иштейт экен кухня. Кухнядан чыгабыз, бул жакта дагы бир отдельный комната. Машаллах, мына үйүбүздү көрүп атасыздар. Үйүбүздүн ичинде неме болсо полный, мына ушул дарбазадан киргениңизде неме болсо почти калат дейт. Кызыккандар, а мына уже үчүнчү комнатабыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Спальнябыз, мына спальня. А уже бул жакта дагы бир спальня бар, ТВ зоналары менен, как положено. А бул жакта неме, душевая кабина, раковина, экитеден кир машина, кир жуучу машинелер полный. Мына ушулар калат, Аристон бар жок. Мына ушул жакта, мына акелер, жана таяр кирип жашай турган үйүбүз. Насип болсо, келе бересиздер. 10 800 000 дейлип атат. Азыр нары жакта дагы летний кухнялары бар, анан дагы эки үч комнатадан үйлөрү бар, банялары бар. Ушуларды дагы көргөзүп беребиз кызыккандарга. Кеттик. Үйүбүздүн арка жагы, мына сиздерге баягы айткан экинчи как зонабыз. Мына үйүбүздүн гиляс бактан келгениңиздерде бул жакта дагы эки үч комната үйү бар, баня бар, отдельно дагы бир кладовкалар бар. Олорду дагы сиздерге көргөзүп берели. Машаллах, мына летний сөрүлөрү менен кеңири чай ичип, бала чака, неберелер менен отура турган местосы. Анан бул жакта казан очоктору бар, мына машалла. Отдельно дагы бир кладовка. Бул жакта баня бар отдельно. Банядан кийинкиси дагы эки комната, сонун, чоң чоң, отдельно жашай турган, даяр жашай турган үйү менен. Мына, көрүңүздөр, мына биринчиси полный калат дейт, неме болсо, полный ичинде калат. Кызыккандарга мына экинчиси, көрүңүздөр. Бул жакта свет өчүп калыптыр. Как положено, үй таптаза, мындай кирип жашай турган эле. Аз маз уборка кылыш керек болду. А мына жагыбыз уже бак дарактар, огород. Мына жакта койкана кылсаңыздар дагы место бар кеңири. Чыгарга отдельно ход бар арка эшиктен. Мына ушул, мына гилас багыбыз. Кызыккандарга кеңири, мал кал, кой пой багам дегендерге дагы место бар. Келип көрүп, насип кылса, жашасаңыздар болот. Эки кожолук, эки документ, 10 850 000 деп атат. Жакшы адамдарга буйрусун, насип кылсын мына ушундай үйлөр.